2019 жылдын 4 айынын жыйынтыгы менен мамлекеттик бюджеттин киреше бөлүгүнө дээрлик 3 миллиард сомго жакын каражат түшпөй калган. Негизги себеп салыктын жетиликтүү жыйналбай калышы. Депутаттардын айтымында бюджеттин аткарылбай жатканы бардык тармактарга кедергисин тийгизүүдө. Бул баягы мына кафлажение деп атабыз. Жолдордо оңдоо, мектептерде оңдоо, мектептерде куруу, бала бакча деген мугалимдердин маянасы. Көп-көп маселелер. Анан ушундай эле темп менен кете берсек күзгө чейин канча дефицит болот. Эми экономика чоң залал тиет. Ошон үчүн ушул маселеге өкмөт толугу менен жоопкерчилик өкмөттүн мойнунда. Жоюш керек, жоюлсо өкмөттүн күнөөсү, өкмөт жоопкерчилик керек. Ошондой эле бюджеттин киреше бөлүгүнүн толукталбай жатышына мамлекеттик кызматтардагы кайдыгерлик менен аткезчилик себептешет эл өкүлдөрү. Бюджеттин таңкыстыгын бир гана мунай затынан түшкөн салык менен жаап койсо болот эле дешет алар. Күйүүчү, майлоочу каражаттардын сырттан контрабанда жолу менен кирип жатышынан улам өлкөнүн казынасы жылына 9 миллиард сомдон куру калып жатканы айтылып келет. Ошондой эле Кыргызстандагы тегирменчилер комитетинин маалыматы боюнча да күн сайын өлкөгө 50 тоннага чейин ун аткезчилик жолу менен кирет экен. Бул контрабанда бөлөк өлкөлөрдөн анан ЕАЭС'тен болсо эсепке кирбеген товарлардын келген көлөмү кескин түрдө көбөйүп кеткендиктен салык түшпөйт. Демек биздин бюджет жөнүндө мыйзамыбыз аткарылбай калыш эң чоң коркунучунун бири ошо деп чыккан. Кылмыш кодексинде иштеген же болбосо иштебей койгон үчүн даже статьялар бар. Өкмөттүн көп мүчөлөрү иштебей койгондуктан же болбосо ошолорго крышевать эткендиктен мына Чүй областынын губернатору айтып чыкты, милиция кызматкерлери ошонун баарын крышевать этип атат деп. Демек бул суроону биз парламентке даярдап алып чыгышыбыз керек. Мындан улам эл өкүлдөрү кийинки жумада жогорку кеңештин бюджет боюнча комитеттин отурумунда бул маселени карай турган болушту. Анын жыйынтыгы менен бюджеттин кирешесине жооп берген салык баже кызматтары сыяктуу мамлекеттик органдардын жетекчилерине ишеним көрсөтпөө чечими да кабыл алынышы мүмкүн. Бирок бир топ парламентарийлер өлкөнүн казынасы толбой калышына жалпы өкмөт жооп бериши керек дешүүдө. Эгер ишмердүүлүгүндө каталар табылса, көмүшкө экономикага жарык ачуу боюнча аракеттер жетиштүү эмес десе, анда кызматтан бошотсо, жылдырса болот. Демек маселе койсо деле өкмөт толугу курам менен ишенбестүүлүк эмес деген баа коюш керек да. Бул эгер ушул сунуш кылса мен колдойтөм да. Мен ойлоп атам, премьер башкы болуп өкмөттүн курамын толук алмаштырыш керек. Бул ыңгайлуу шарттар болбогондо көмүскөгө элдер көмүскөдөн чыкпай кайта көмүскөгө кетүү бул ошол каражаттарын толуктамаган. Ошол себеп мен ойлойм өкмөт өзүнүн отурумунда атайын отурум өткүзүп ал боюнча жыйынтыктарды чыгарыш керек. Анткени база түзүлмөйүнчө салыктар түшпөйт жана каражаттар болбойт мамлекеттин ичине. Ал жактан бизде аксоо бар. Ошол себептен мына ушундай өзүнө баа коюш керек. Анан өкмөттүн өзүнүн туруктуу командасы жоктугу көрүнүп атат. Бирок азыр эл аралык биз мамлекет аралык чоң саясий иштер бар жайында. Июнь айында мына ШОС'тун отурумдары бар жана башка маселелер бар. Алардын иш жыйынтыгын көрүп жана күзүндө дагы бир 9 айлык отчетун алып аткан ошону баа коюшубуз керек. Республикалык бюджеттин быйылкы кирешеси алдын ала 151 миллиард сом деп божомолдонуп, ал эми чыгаша бөлүгү 161 миллиард сомду түзгөн болчу. Ортодогу 10 миллиард сомдук таңкыстык тиешелүү иштер пландалган көрсөтүшкө жетпей жатканын эске алганда, бир топко өсүп кетиши ыктымал деген кооптонуулар бар. Рахат Жаныбекова, Алтынбек Каныбек уулу, НТС.